Мен атым Дауд Кара. Биз Мажарстандан, Венгриядан, Урча Венгрия дейт. Сол Венгриядан, Мажарстандан келдик. Биздин мурадыбыз сол сегизинчи, тогузунчу асууда мажарлар, кумуклар барысы мында Хазар каганатында бирче жашаган эди. И о заман мажарлар Европага көчүп кеткен. Он тилибиз түрлөнгөн. Бизде көп түрк тилинде сөйлөгөн каумлар болгон. Кыпчаклар, угурлар, кабарлар, половец деп айтам. Мисалы менин бирче келген кардашым ол половец каумунан. Шулар ама бара-бара шул венгер тили басым болуп шул түрк кыпчак түрк тилдер унутула. Он 18-чи асрга жерли шул унутулган. Ама биздин бу ата юртубуз бу жерде кумуклар менен тамырыбыз бир деген тарыхыбызды биз кумук бурунгу кумук жырлардын макамыга көрө шуну актарабыз, үйрөнөбүз. И шол макамдардын 50% шол биздин тамыр бир тамырыбыздан чыгарган тарыхыбызды көрсөтө. Шол мурат менен келип бир жума болду. Бул кумук түзүн айланып жүрүйбүз. Карабудак кент, Казаныш, Хасавюрт, Эндрей, Хели, түнөгүн Какашурага да барганбыз. Шул көп бурунгу жырларды, макамдарды жаздырып, шол мен бирче келген кардашым бул шол макамдарды биздин милли макамдар менен теңлештире. И ошондой илимий иш менен соган тергебетип, шол илимий иш менен шол аракет этип биз шуну көрсөтмөгө. Булай сиздин тилиңиз сизен тураган она башка бизде Венгрияда тураган Кичи Куман, Улу Куман эки район бар. Она адамдар кыпчак каумунан, биз кыпчак каумунан чыкканбыз деп айтат. Олардын тили 18-чи асырга чейин ошо кумук тил менен кыйышкан, бек кыйышкан. Сол олар кээбир сакланган сөздөрү мен сизге айтсам, ол кумук тилде Her zat şu anlaşıla. Mesela bizde ortak dil. Ortak sözler, ortak dilimiz bir bolgan. Venger dili, Macar dili bulsa o Türk dilimen ortak sözlerimiz var. Köp ortak sözlerimiz. O da şu bir zaman Macarlar iki dilde söyleyen bolgan dep körsete. Türk dilinde de söyleyen bolgan, Kıpçak Türk dilinde de söyleyen bolgan. Hem Венгер тилинде сөйлөгөн болот. Мисалы, Мажар тилинде бүгүнкү Венгер тилинде барбы? Ортак сөздөр көп. 500 ортак сөздөрүбүз бар түрк тилдери менен. Булар сакал, алма, арпа, балта, топлу, тарлау, тавук, бек көп сөз бар. Алар түрклерине бар мы бензеген сөздөрү? Ошо биздин илимий пикирибизге көрө аварлар
Avarlar, burunlu avarlar, onlar Türk. Heligi Venger dilinde söylegen bolganlar. Macarlar, onlar özlerin biz Türk bizde aytkan. Macarlar Arpad almış şolar şolan şol dinastiya kurgan zaman onlar özlerin Macar tügül Türk bizde dep aytkan edi. Aliş hali. Avarlar onlar Венгрияга көчүп келип, şu аварлардан авар, венгер, авар сол ошол бир тил, ошол тилди үйрөнүп биздин түрк тилибиз түрлөнгөн. Түрлөнгөн. А сөйлөгөнлөр барбы? Көйлөр, юрттар, бир жер. Олар акырынчы кумук кыпчак кумук тилинде сөйлөгөн адамдар 18-нчи асырда кечинген. Оларның сөйлеген сөзі қағазға түшкен, мысалы, бір дуа бар Тәңіріге. Бізім атамыз кемісі көкте, сыйлансын. Күлтегенін, күлтеген. Ол Венгрияда, қыпчақлардың арасында жазылған. Сыйлансын сенің атың, түшсін сенің көңілің, нечеккім жерде, алай көкте, біздің екмегімізді бер бізге бүтін күнде, Элд биздин минимизди, нечик ким бизде ерimiz бизге утурук келгенге. Мына ошол айтса айтканда ул кумуклар 100% аңлайт. Ошо бизде ошол тилде сөйлөгөн эле. Ол тил унутулган. А мен устасым Иштва Мандоки Конгур деген. Конгур. Ол көп келеген болгон келген балдар түрмө курдашыр. Мында да айлардан төрөн казачта болган болду. Курдашыбыз ички заманда мен көрүшкөн. Ол киши мага кумук тилин ол киши мага үйрөткөн. Анан ама ага 48 жаш ийил болгон заман Махачкалага келип, жүрөгү ауруп, ошо Махачкалада топрак болгон. Мында Махачкалада. Бадруддин деген курдашы менен бирче айланып жүргөн заман ул ауруп жүрөгү болгон. Казанышка биз эми мен 3-үчүнчү керен келген. Казанышта каршы алалар, мында кумуклар Konaklarda süyeler bize birbirimize... Tarih görüne mi? Umuk tarih, Türk tarih görüne mi? Görüne. Bizde konak tügül bizde alıstan, Irak'tan gelgen, uzaktan gelgen kardeşler yemek bizde karşılık. Biz, şunun için biz için bu bizim ata yurtumuz biz bek süyünüp konuk geliriz. Thank you.
Aymeni can aydosun canını bileyim. Sen duravan yerlere hatuna geleyim. Yapma! Ağustu yemek varmadın, kumşini tırnadın. Sülemen ne faydasan. Ne gıynaysan ne? Milletin süyügen adamlar cihilgan nevesime gele gelmeyi, şolay adamlar cihilgan dediklerini. Sizge barınıza Allah sağlık versin ya Allah, Allah ömür versin ya Allah. Yertilerine milletin süyügen adam, o geleceği yok adam. Bizim yurtta buna ulu adamlarımız var, Alegay. Alegay'a Allah sağlık versin ya Allah. Bizim haznabız, yurtumuzda var da, nizap var da, sonra gelgen
адамлар барды мындан актара. Юртта не болгон, не болмаган. Алла саалык берсин, Алла сизге. Ал мен мына бүгүнү билмедим, мына жыйылуу болгону мага Фатима Кулубиевна. Огорда Алла ыраазы болсун, Алла саалык берсин, Алла Фатима сизге. Кептинин катым иши болуп, ошо миллетим менен ошол болмой коюп, коюмажакман, көтөрүп жакман милленде байланып турган катынсыз. Сизге бир акын Алла саалык берсин, Алла. Баарыңызга Алла саалык берсин, Алла. Мен ал бирок кетмесем ярамай. Мына яңгыз мына миллетин сүйгөн адамдар биз түгүлбүз, миллетин сүйгөн бул актылуулар, актылуулар көп бар экенин билемин. Барда бүгүн жыйылмаган, Аллах бүйрсө ошол жыйылган көп этербиз. Көп жыйылажакбыз Аллах бүйрсө. Бүгүн мен сени бек ару каршылап да болмадым. Болгон күйдөгү эле каршыладым. Сизге бир дагы керин Алла саалык берсин Алла. О тышкы кумакка барган, Венгрияга барганда сиз Аллах бүйрө бизден салам бериңиз. Адамыштан салам бериңиз. Ошо Дагыстан, Дагыстандардан, комуктардан баарына салам. Сиз жакшы жолго барыңыз. Мен кетсем болмайбы? Биздин ага көз Нүртүн агай айткан сөзүнө бир кошум айтып коеюн. Биздин өкмөтүбүз да бүгүн биздин аналарыбызды байламы. Ошого эскерип коеюн, биз алабызда Фатима Кулубиевна сизге баарыбызда ушул жерде отурган эл кишилерине акынан акынан сизге баракалуу беребиз. Баарыбызга аналарыбызга Алла саалык берсин. Баарыбызга келген коноктарга да кош келдиңиз. Алла жакшы жолго барыңыз. Сизди бизден салам бергиз. Баарда сизин кошулуп сизге актарган иш болуп жатып сизге. Сизге баарыңызга Алла саалык берсин. Бүгүн ушул коноктарыбыз бизге көмөк эткениңизге шулай каршылап, ушулар биздин милletибизди, тарыхын айтмакны, биздин өзүбүздүн культурабызды билмакны, сизге ошону башын тутуп, ошону жүрүтүгөнүңүзгө да Алла саалык берсин. Алла ыраазы болсун сизге. Баарыңызга да салам алейкум. Алла ыраазы болсун. Алла. Мусфаклардай чубар ала тастарым, чечип алып сүйгөн эге билмейсиң. Халал болса негетлерим тастарым, аман иминг үйге кел книгу, которая написана, конечно, «Рукоять народности» Камиля Алиева. Я вам вручаю его. Кумуклар.